Мынакей, туугандар, күн кайрадан ысып баштады, жакшы болуп. Туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Ноокат шаарынан жалпыңыздарга салам айтамын. 29-апрель 2025-жыл, аптанын бүгүн шейшемби күнү, экинчи күнүндө турабыз, сааттын жебеси 13:52. Туугандар, бүгүнкү ноокаттагы курстарды адаттагыдай бир сыйра мен силерге тааныштырып коеюн. Мына Доскарда банкта сатып алуу боюнча айтсам, рубль 1,056 тыйын болуп калды, доллар 87,30, евро 99,20 тыйын. Мынакей, Капитал банкта дагы рубльдун абалы 1,055, доллар 87,30, евро 99,00. Туугандар, каналыбызга сөзсүз түрдө катталып, ар бириңизге мүмкүн болушунча лайк деген нерсени, класс деген нерсени басып койсоңуздар, бармакчанычы, ошол нерсе сиздерден бекер, бизге колдоо болот. Эми болсо, туугандар, мен сиздерге акча алмаштыруучу жерди көрсөтүп коеюн. Валютчиктер, бул жакта дагы рубль 1,05 тыйын, доллар 87,50, казак тенге болсо 0дөн 17 тыйын болуп турат. Азия банк сатып алуу, бул жакта дагы рубль 1,055, доллар 87,40, евро 99,20 тыйын. Туугандар, дагы бир жолу айтамын, каналыбызга катталып койсоңуздар, мына ушундай күнүмдүк курстарды биздин каналдан көрүп турсаңыздар болот.